артқа кетип калбаш үчүн эмне кылыш керек? Ежевикаларды мактап жактай бербей, ушуну минустарынан айтып кетели. Кандай минустар күтүп жатат? Жылда биз бир жакшы жагын көрсөк, бир жаман жагын көрөт экенбиз да. Убакыт өткөн сайын ушундай болот экен бул. Кулпунайга спрос жаралып, кулпунай баасы көтөрүлүп атат. Мынакей ушундай көрүнүштөр болбош үчүн бир кандай кадамдар жасашыбыз керек? Өнүгүү жагы аябай жакшы болуп атат. Эл таштай берди, артка кеткендер да аябай көп болду. Акчаны бул жака киргизип алып, артка кетип калып, эртеги Агролайфты сөгүп, андан бизди сөгүп, андай болбош керек. Туура эмес көрүнүш. Бул элдин баары ежевика менен байып кетсе болот экен деп туруп, элдин баары ежевика кирип кетсе, иштейм десе дагы кандай туура анализ кылыш керек? Анан мен мончадан сатытам. Бул бадай немени мындай элди дүрбөлөңгө салбашыбыз керек. Сорттон жаңылса, алдан игилге жете албайт. Сопровождать эткен киши жакшы болсун. Агроном жакшы болсун. Же тажрыйбалуу дыйкан. Же тажрыйбалуу дыйкан. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Биз Агролайф KG YouTube каналда биз ушул мөмөлөр боюнча да кепти улантабыз. Биз азыр Кубановага конокко келдик, тааныйсыздар. Эң мыкты биздеги башкы каарман десем болот. Мөмөчүлөрдүн эң мыктысынын мыктысы. Бирок урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү темабыз мөмөгө тиешелүү болгондугу менен бизде өзүңүздөр билесиздер, акыркы чыгарылыштарда бизде ушул ежевика бүлдүркөн деп атап коет экенбиз. Көп чыгарылыш болуп кетти. Андыктан биз ушундай ойлонуп, биз ушул бүгүнкү күнү ежевика аябай көп болуп кетсе, силер деле комментарийлерде жазып каласыңар, ежевика көбөйүп кетип, элдин баары өстүрүп салса кандай көрүнүш болот деген бир ушул теманын ичинде бир талкуу кылалы деп чечтик. Азыр биз ушул Кубановага конокко келдик. Кубанова бир биздин көрүүчүлөр менен учурашып коюңуз, анан сөздү уланталы. Ассаламу алейкум, YouTube көрүүчүлөр. Малина кызыгы малина менен иштешкен, ежевика малина тегеле ягода менен иштешкен көрүүчүлөр. Бардыгыңыздарга ийгилик болсун. Кубанова, бизди ушинтип чакырып, өзүңүздүн жериңизге чакырып, мынакей навесте 3 жыл мурун тартканбыз. Убакыт учкан куш экен. Навес жок болчу, мына ушундай холодильниктер жок болчу. Бүгүнкү күнү ушундай навестин астында отурабыз. Артыбызда көрүнүп турганыңыздардай холодильниктер турат, ящиктер турат. Ушул боюнча да бир кичине кепти да токтолуп кетебиз. Ежевика, Кубанова. Аябай көп тартып калдык. Ежевика көбөйүп атат Кыргызстанда. Комментарийлерде жазылып атат. Элдер сарсана, буга чейин дагы бир ушундай көрүнүштөр болуп келген деп да айтылат. Сиздин ой пикириңиз, анан кандай минустар бизди күтүп жатат? Бул чындыгында быйылгы эмеде аябай көп тартылды ежевика. Анан ошодон пайдаланып, просто мындай элге кайрылуу жасагым келди. Силер келдиңер, анан сурандыңар, ошону тартыныңыз, ошону көрсөтүп бериңиз деп. Анан ушул моменттен пайдаланып мен айткым келип атат да, биздин эл общий Кыргызстандын көрүүчүлөрү, дыйканчылык жасагандар эртеге артка кетип калбаш үчүн эмне кылыш керек? Ошого ар дайымкы немеде эле ежевикаларды мактап жактай бербей, ушуну минустарынан айтып кетели деген өзүмдүн оюмду сунуштагым келип атат. Туура. Урматтуу көрүүчү, ар бир иште өзүнүн плюстары болот, анан бир чоң колдойгон бир минустар да болот да. Мынакей бул биздин Кубанова, билесиздер, тажрыйбалуу, 10 жылдан ашык иштеп келаткан тажрыйбалуу дыйкан. Ошондуктан ушу минустарды көп жылдык тажрыйбасы бар дыйкан билет. Ошондуктан биздин бүгүнкү чыгарылышыбыз кызык болот. Сарсана болуп аткандар аябай кунт коюп көрүңүздөр. Биз болсо дагы кийинки суроолорду берели. Эми негизи кандай минустар күтүп жатат? Эми дегеле биз мынау дыйканчылык боюнча бир 20 жылдан бери жумуш. Ушул неме менен келатам, жумуш менен келатам. Ежевикага мына кирген, ежевиканы баштаганым бир 10 жылга жакын болуп калды. Аябай кыйынчылыктарды деле көрдүк. Муну өзүгө жараша кыйынчылыгы дагы бар, жеңилчилиги дагы бар. Ошол тепкичтерди көрдүк. Жылда биз бир жакшы жагын көрсөк, бир жаман жагын көрөт экенбиз да. Убакыт өткөн сайын ушундай болот экен бул. Ошого быйыл сен эми аябай элге жакшы кызмат кылып атасың. Ошонун ичинде
элдер бүт эле жакшы жагын мактап эле айтып атат да. Аябай баягы бул сонун тиксе эле ушундай болуп кала тургандай неме түшүнүктүү берип атат. Жок, деги бул дыйканчылык деген нерсе аябай жумуш, оор жумуш. Албетте. Аябай оор жумуш. Бирок ошого жараша, бирок жакшы жагы бар. Кышкысын суукта жакшы эс алып отурат. Эгерде жакшы иштеген болсо, капчыгын толтуруп, кышында жакшы эс алып отурат. Ошондой Артка да кетип калышы мүмкүн. Бул деген өзү бул бизнестердин эле бир түрү. Дыйканчылыктын бизнесинин бир түрү. Ошондой түшүндүрөт. Агро бизнес. Ошондой. Эми ушул мисал үчүн биз азыр көбөйтүп атпайбызбы? Жылдан жылга көбөйүп атат. Ушу кандай көрүнүш болуп калышы мүмкүн? Бүт облустар өстүрүп, аябай көп гектарлар көбөйүп кетсе, ушул эле жана экономика бар го, урматтуу көрүүчү. Эгер предложение көбөйсө, спрос азаят. Спрос көбөйсө, предложение азаят деп, эми бул жөнөкөй эле экономика, мектептен өткөн экономикада, анан бул деле ошондой көрүнүш да. Кулпунай убагында аябай көп болуп кеткенде арзандаган туурабы? Анан кийин кулпунай азайып, мынакей ежевика, малина өтүп кеткенде кулпунайга спрос жаралып, кулпунай баасы көтөрүлүп атат. Мынакей ушундай көрүнүштөр болбош үчүн бир кандай кадамдар жасашыбыз керек? Эми бул аябай туура суроо болуп атат. Бул баштапкы биринчи кулпунайдан башталды. Эл аябай баягыдай реклама күчтүү болду. Кулпунайды тикти, артка кетти, аябай кредит алды элдер. Ошентип үйүнү сатып, машинасын сатып, тигип алды, артка кетип калды. Көпчүлүк киши, потому что бул эмнеден десе, бул илимдин жоктугунан болду. Эмнеси жок? Биринчи негизги артка кеткен илимдин жоктугунан. Информация жок. Информация жок, маалымат жок, ошодон кетип калды. Анан жаңы азыр жылдан жылга жаңы көчөттөр келип атат. Аларды караган жолдорун билбей жатабыз, кантип дарылаганды, кантип караган жолдорун билбей артка кетип калдык. Ошону менен азыр кишилер бир аз жылдан жылга өнүгүү болуп атат. Караган жолуну билип атабыз. Экспорттор аябай баягы жакшы жанданып калды. Өнүгүү жагы аябай жакшы болуп атат. Азыр эми быйыл клубникада спрос аябай жакшы. Былтыр ошондой болду, эл таштай берди, артка кеткендер да аябай көп болду. Малинада да ушундай болду. Малинада да ушундай аябай реклама күчтүү болду. Элдер тикти, пайдаланып жакшы иштетип кеткендер жакшы иштетип кетти, иштете албагандар артка кетти. Азыр очеред ежевикага келди. Быйылгы немеде мындай карасам, ежевика реклама аябай көп болду. Биз эле аябай канча тартып? Быйылгы немеде аябай көп ежевиканы мактап салдык. Бул туура эмес. Менин түшүнүгүм боюнча. Просто жамаат туура түшүнүңүздөр. Биздин максат сиздер эртеге артка кетип калбаңыздар. Эртеге ошондой кредит алып мында отуруп калбаңыздар. Ошого ар бир жумушту жасагандан мурда сиздерди шартыңыздар туура келеби? Финансыңыздар туура келеби? Ошону караганга күчүңүздөр жетеби? Ошону биринчи карагандан мурда, ушул жумушту жасагандан мурда бир аз илим алып алыңыздар. Ушундай кадамдарды жасап туруп, анан ошол жумушка кириш керек. Анан мисалы үчүн көп акчаны бул жака киргизип алып, артка кетип калып, эртеге Агролайфты сөгүп, андан бизди сөгүп, андай болбош керек. Просто эл жасагандан мурда туура өздөрү тандап, өздөрүнүн алы күчү жете тургандай жумуш баштасын деп мындай элдерге мен кайрылып кетемин да. Аябай туура айтып атасыз. Негизи биз маалымат жок аздыгынан, илим жок аздыгынан, анан сиз айткандай информация жок аздыгынан биздин катабыз ушундай экен да, көп маалымат топтобойбуз. Бирөө мынакей кошунабыз, бул муну өстүрүп кетиптир, байып кетиптир, же тиги кошуна айылдагы ушундай бир Баланчаевич ушул өсүмдүк менен байып кетиптир, биз деле ушуну өстүрсөк болот экен деп туруп эле аркасынан түшүп, туурап иштеп кетип, анан артка кетип калган учурлар көп болот да. Бул анализдин эң туура эмеси деп ойлойм да. Анан биздин AgriLife KG YouTube канал, биздин долбоор негизи 3-4 максатты көздөп келатабыз. Бул айыл чарбанын өнүктүрүү, сөзсүз түрдө баарын өнүктүргөнгө эмес, биз кичинекей өзүбүздүн салымыбызды жасайлы деп атабыз, өнүктүргөнгө. Андан тышкары миграцияны азайтуу. Миграцияда билесиздер кандай көрүнүштөр болуп атат, бир жеринде согуш болуп атат, бир жеринде депортация болуп атат.
кыскасы эми аяктын деле көрүнүшү жакшы эмес. Андан тышкары ушул жаштарды да кызыктырып. Жаштарды эми биз кызыктыралы десек, биз жөн эле монтип өсүп атат деп айта албайбыз да. Мотивация бериш үчүн биз чыныгы түшүм чоң алып атат, түшүм жакшы болуп атат, сатып атат. Мынакей адам баласы дыйканчылык менен өнүгүп, бизнес кылып, бутуна туруп, чет мамлекетти көздөбөй үй бүлөсүн багып атат. Жана өзүнүн экономикага, Кыргызстанга салымын чоң жасап, андан тышкары элдерге да жумуш берип, ошентип өнүгүп атат деп көрсөтүшүбүз керек да. Биздин Агролайфтын долбоор максаты ошол. Бирок бир чети Кубанова туура айтып атат, экинчи жагы бар, туура эмес көрүнүш. Бул элдин баары ежебике менен байып кетсе болот экен деп туруп, элдин баары ежебикеге кирип кетсе, кирсе деле баары сөзсүз түрдө баары иштеп кете албайт деп ойлойм да. Баары иштеп кете албайт. Анын ичинен иштеп кете турганы бар, иштебегени бар. Анан кандай болбосо дагы биз бир гана ежебикеге токтолбой элебиз. Урматтуу көрүүчүлөр, ежебике отургула деп туруп чакырбайбыз. Мынакей биз ушуну белгилеп коелу. Мынакей бир учкан куш дейт, убакыт 1-2 жыл арадан өтүп, мына ежебике көп болуп кетип, анан сата албай калган көрүнүш болуп калса, бизди күнөөлөбөңүздөр. Кубановага мына ушуга чоң рахмат айтып атам. Анткени бул көп жылдык киши тажрыйбасы бар. Кулпунайда да, Малинадагы бүт өсүмдүктөрдө ушундай болот экен. Биз да Агролайф өзүбүзгө жоопкерчилик алып алдык бир чети, бирок мотивация кылыш үчүн биз элдин ийгиликке жетип атканын көрсөтөбүз. Андан тышкары эми кандай анализ туура кылыш керек? Жок, мен ежебике өстүрөм, мынакей мен эч ким мага мишет бербейт, мен өзүм өстүрөм деп иштейм десе дагы кандай туура анализ кылыш керек? Анализ кылыштан мен ушу ар бир кишине айтат элем да, ар бир киши кайсыл нерсеге кызыгышы күчтүү болсо, ошол нерсени эле жасасын да. Например, устодо иштеген киши устодо ошо машина оңдосо ошол жактан эле жакшы каражат табат. Бир бизнесмен бизнесине эле жазасын, бул жака өтпөй эле ошол жумуштан эле жазасын, ошол жактан жакшы жумуш табат. Бир жумуштан экинчи жумушка өткөндө ал обязательно убакыт требует этет. Стаж алыш керек, аны билиш керек, кандай кылыш керек, эмне кылыш керек. Ошон үчүн ар бири жасап аткан жумушун таштабасын. Биз ушул жака мына канча жыл болду? 5 жыл, 6 жыл дегенде биз ушул нерсени түшүнө билип, анан азыр биз түшүнүп калдык кандай кылганды, эмне кылганды, караганды, ооруларны, жолуну. Мисалы үчүн биз үчүн азыр кыйын эмес бул жумуш. Ошого мен эң эле кыскасын айтканда, кандай жумуш болсо ошону таштабасын. Ошол кызыккан жумушуну карасын. Малинаны карап аткан киши малина карасын. Ежебикени анда карай албайт. Анын малинаны караган жумушу башка, ежебикени караган жумушу башка, клубниканы караган жумушу башка. Ар биринин өзүнчө баадай өзгөчөлүктөрү бар. Демек, бул эң башкы кеңеш экен, тажрыйбалуу, көп жылдык тажрыйбасы бар. Айтып коет го, бөдөнө сойсо да касапчы сойсун дейт. Өзүңүздөрдүн жумушуңузду майын чыгарып жасасаңыздар, сөзсүз түрдө ийгиликке жетесиңер. Малина болобу, ежебике болобу, Кулпунай болобу, сиздер деген өзүңүздүн жумушуңузду менен ошону айтып атасыздар, туурабы? Ооба. Андан тышкары өзүңүздөр сүйүп жасашыңыз. Анан бир нерсе эмес, адам баласы эки нерседе мында өнүгөт да, эки нерседе. Силердин жумушуңар жакшы, маалымат таратасыңар. Адам биринчи көргөндө, кайсыл бир нерсени көрсө, анан ушул жакшы турбайбы, ушуну жасаш керек турбайбы деп ошону билет, көрөт, анан өнүгөт да. Мисалы үчүн мен эмнени айтмакчымын? Ежебикени быйыл көбүрөөк маалымат бердик. Ежебике көп таштабагыла. Ташташта мурда астыда дагы кандай нерселер болот? Ошол сбыт маселеси кандай? Кыйынчылык маселеси кандай? Эртеге ошол нерсеге каражаты жетеби? Ошону расчет ала алсын деген неме болуп атат да. Биздин максат эл эртеге отуруп калбасын ушул жумушту неме кылып. Эртеге бала чакасына кыйналбай баксын деген эле эртеге Агролайфты бизди сөгүп неме кылбасын деген эле ойду мен айткым келип атат. Бул адам баласы ушундай экенбиз да, биз бир жерден бир жерге күйөт экенбиз. Аябай чоктонобуз, мотивация болот. Анан иштеп келе туруп бир күйүп кеткенден кийин, анан кийин бир күнөөлүк иштер издеп баштайт экенбиз да. Адам баласынын ушундай бир сапаты бар экен. Бул жылдан жылга отуруп мен деле бир жашка келип калдым. Кандай каталарды кетирбесек да, ар бир адамдын өзүнүн мойнунда экен да, өзүнүн күнөөсү. Эч качан дайыма эле бирөөнү күнөөлүү болуп издеп жүрө берсек, эч качан алдыга жүрбөйт экенбиз. Өзүбүздүн туура анализ кылып, рынокты анализ кылып, сбыт маселелерин айткандай туура өстүрө аламбы, ошонун баарын карап туруп, анан мисалы үчүн биз Бишкекте жайгашкандарды көбүнчө тартып атабыз да, биз ушу Бишкектин тегерегинде эле Сокулук, Кара Балта,
Бул жерде бир сбыт маселеси бир өзүнчө бир системага коюлган, туурабы? ооба. Бир региондордо комментарийлерде региондордон жазып калышат. Сбыт маселеси биз кыйналып атабыз деп. Аякта да бир өзүнчө көйгөйлөр бар, туурабы? Көйгөй бар. Ошол да анализ туура болот. Бишкектегидей, бияктагыдай, буякта сонун болот деп туруп, айылда башкача көз караш болушу мүмкүн. Ошол деле анализ да, Анализ, мисалы үчүн, азыр мен Кыргызстандын булуң бурчудан соноктор болуп атат. Биз уже сата албай жатабыз депчи. Былтыры дагы, быйылкы дагы сен азыр окшош эле. Мында өзгөрүш болгон жок. Бирок бир жагы сүйүндүргөн жери биздин караган кишилер бир аз өзгөрдү, караган жакшы жагы өзгөрдү. Бул плюс. Экинчи жагы биздин экспортерлор көбөйдү. Көбөйдү. Ал жагы плюс. Эми сразу бардыгы болуп кетиши мүмкүн эмес экен да, убакыт керек экен да, убакыт. Ошо мында кичине бир аз кыйынчылыкка чыдап турсак, бирөөдү күнөөлөбөй, кичине баягыдай аракет кылып турсак, болуп кетет экен да. Ошого ошол жактагыларда проблема, мисалы үчүн быйылкы ценасы боюнча былтыры дагы, быйылдан окшош. Башталышы 350ден башталган. Азыркы учурда 120дан 150ге чейин болуп атат баасы. Даже 100дөн 150ге чейин болуп атат. Бул Бишкек чүйдүн баасы. Башка жактарда бир аз ылдый, андан ылдый. Мында ачык айтыш керек анычы. Ана мен мончадан сатып атам. Бул баягыдай немени мында элди дүрбөлөңгө салбашыбыз керек. Ачыгын айтышыбыз керек. 100 сомдон Бишкек чүйдүн баасы 150 сомго чейин болуп атат, сапатыга жараша. Ушундай болуп аткан убакыт. Демек, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бизди түшүнүп атсаңыздар керек. Биздин аракетибиз сиздерди бир чети мотивация кылып атабыз, бир чети өзүнчө бир туура ойлонуп, ой жүгүртүү, сол жолун салып алсын деп атабыз да. Өзүңөргө бир момундай кагазга бир чоң тизме кылып аласыздар дагы, чек-лист деп коет. Ошону менен анализ рынка кылып атканда, кантип сатам, кантип өстүрөм, ошонун бүт баарын ойлонуп чыгып, финансовый бир подушка болуп анан кийин баштасаңар, андан кийин эң даже күйүп кетем деген бир вариантты дагы ойлонуш керек, туурабы? Бул ар бир бизнесмен ошол нерсеге да даяр болуш керек. Ага деле даяр болуш керек. Такыр өтпөй калат дегенге да даяр болуш керек. Эми биз бир гана Кудайга таандык, эртеңки күнү эмне болот. Бирок биз баары бир эртеңки күнү жаман болот деп иштеп келе берсек, анда да болбойт. Жок, анда болбойт. Ошондуктан бир туура ойлонуп, өзүңүздөр иш кылыңыздар. Эми биз жана айтып кетпедикпи, Кубанова, жаштарды кызыктырабыз депчи. Азыр элдер көбүнчө мындай бизнеске кызыгат. Дыйканчылык десек кичине мындай башкача көрүнөт да. Келли агробизнес дейли. Ушул мөмө тармагын туура пайдаланып, агробизнес кылып кетсе болобу? Ушу жаштарды кызыктырса болобу ошо менен? Жаштарды кызыктырсак болот. Бул кызыккан кишини кызыктырса болот. Кызыккан кишини. Бул нерсе аябай жакшы нерсе. Бул өзүнчө бул чоң бизнес. Бул бизнестин да мындай мелкыларына кирбейт. Бул аябай чоң бизнес. Бул дыйканчылык эки түргө бөлүнөт. Биринчиси мында үйдө огородко бир аз эле тигип алып туруп, 4 эжевиканы тигип алып, например, ошону эле карап туруп, ой, укмуш, мо деген бул башка нерсе. Гектарлап тиккен бул башка нерсе. Гектарлаганда татаал болот. Ооба. Оорулары бар, өзүгө жаша баягыдай немелер бар. 4 немеде шамал бар жогодан тийип, ал оорубашы деле мүмкүн. Ал эч нерсе болбошу мүмкүн. Бул немеде мисалы үчүн эжевиканын өзүндө 12 оорусу бар. 12 оорусу бар. Курттардын кетеде 4-5 түрү бар. Бул нерсени көпчүлүк билбейт. Азыр мисалы үчүн кече мурда күнү эле баштап алып, анан ой, укмуш болуп атты дегендер бар. Алар менен биз баскан тепкичти алар деле басат дегенимде менчи. Бирок ошого токтолуп кетким келип атат, Конова. Мисалы үчүн бул эжевиканы отургуздук, мисалы үчүн мен отургуздум. Биринчи жылы карадым, экинчи жылы түшүнбөй элейт экен. Биринчи жылы укмушту да түшүнбөй элады дагы, мен аябай укмуш ийгиликке жеттим деп туруп элге жарыялап алдым. Бирок кийин кандай, ушу сиз айтып аткандай 12 ооруга чалдыгып, ото чөпкө чалдыгып, кыйынчылыктар чалдыгат. Кийинки жылдар башталат экен да. Бул чалдыгат, потому что биринчи жылы тикти, ал уже өсүп берди. Экинчи жылы укмуш жакшы болот. Экинчи жылы, үчүнчү жылы жакшы болот. Эгерде жери жакшы болсо. Потому что жердин буга берген азык заты бар да азыр. Ошону менен бир аз эле азык зат берсе, ошонун немеси менен, күчү менен пока жакшы болот.
Андан кийин бул немеде урожай көп. Жерден аба укмуш тиребит эткенде жанагы азырга түгөнүп калгандан кийин аябай майда болуп кетет. Өзүн өзү билсин, 5 жылдан наржага эгерде монда укмуш болуп аткан болсо, анда өзүгө өзү баа берсин, жакшы жасап атам депчи. Сиздики канча жыл болуп атат ошондо? Кетет 7 жыл 8 жыл болуп атат. Мага бир келип жакыныраак тартып койсун бери караңыздар кандай чоң. Бизде эми ширеңкебиз жок. Караңыздар. Азыр могу таразага салып да көрсөтүп беребиз. Аябай чоң ежевикалар. Демек, ар бир жылдын өзүнүн кыйынчылыгы болот экен. Бул да өзүнүн азык затын биринчи жылы өзүнүн азыктарын алгандан кийин азот же калий же нерсесин алат да бул акцент. Андан кийинки жылы азаят дагы, оорусу да пайда болот, түшүгү да пайда болот. Иммунитет слабылашкандан кийин обязательно ооруйт. Ооругандан кийин майдаланат. Майдалангандан кийин куурайт. Болду, ошодон уже наржага анан эми урматтуу көрүүчү, сиздерге буну эми такыр эле коркутуп салгыбыз келген жок. Бул бар нерсе, бул практикада бар нерсе бул. Тажрыйбалуу дыйкан айтып атат, мынакей, бул баары эле айта бербейт. Мынакей кыйынчылык болот деп атат. Ошо кыйынчылыкка даяр болушуңар керек, агрономдор менен же тажрыйбалуу дыйкандар менен кеңешип иш кылышыңарды биз сөз талап кылабыз да. Ар бир дыйканда, ар бир бизнесменде бир ой болушу мүмкүн. Кайсы өсүмдүк, кайсы культура, кайсы мөмө кирешелүү деп. Мынакей бизде азыр Кубановада жооп бар экен. Кубанова, кайсы мөмө кирешелүү? Кайсы мөмө кирешелүү деп эми муну айтыш кыйын маселе да бул. Ар бир мөмө кирешелүү. Ар бир мөмө кирешелүү. Себеби дегенде бул эмнеге айтып атам? Себебинде кайсы мөмө баасы кандай болуп калат, аны эч ким айта албайт да. Бирок кайсы мөмө кирешелүү десең, аябай ошол баадай мөмөнү жакшы сапаттуу карасаң, урожайды көп берет, баасы жакшы болот, ошол мөмө кирешелүү болот. Например, ежевиканы жакшы кара, урожайды жакшы аласың. Аябай урожайынысы жакшы. Малинаны жакшылап кара, малинаң аябай жакшы урожай берет. Булар потому что практикадан көрүп атабыз. Клубниканы жакшы кара, аябай клубника аябай кирешелүү. Аябай неме. Быйылкы учурда малина клубника менен малинага спрос азыр аябай жакшы болуп атат. Аябай жакшы. Ушул бүгүнкү күн 27 июль, туурабы? 27 июль, 25 жыл. 2025 жыл. Ушул күндөрдө азыр аябай спрос жакшы. Клубникага. Клубника менен малинага. Потому что эл таштай берди азырчы. Ежевиканы биз азыр көбөйтүп атабыз, дагы эле көбөйтүп атабыз. Ага да жаман эмес. Бизде мындай потому что биз сапаттуу карап атабыз, бизден азыр спрос жакшы. Жаңы баштагандарга бир аз кыйынчылык болот да, ошого бир аз даяр болосун, жакшылап. Мен дайым 4 нерсени айтып келем да. Биринчи, жери жакшы болуш керек. Дагы ошону кайталап айтайын. Жаңы баштагандар үчүн. Башкысы, жери жакшы болсун. Суу обязательно жакшы болсун. Суу болбосо, дыйканчылык жасабай эле койсун. Көчөттүн сорту жакшы болсун. Сорттон жаңылса, алдан ийгилге жете албайт. Кетет артка. Төртүнчүсү, бир сопровождать эткен киши жакшы болсун. Агроном жакшы болсун. Же тажрыйбалуу дыйкан. Же тажрыйбалуу дыйкан. Ошодон дайымда бир минимум 2 жыл консультация алып турсун. Ошол 2-нчи жылга уже урожайга баягыдай урожайга сразу прибылга чыгып туруп, урожай жакшы болуп баштайт. Потому что мен сен өзүң деле көрүп келдиң, менин канча шакирттерим уже чыкты, астыга чыкты уже. Молодцы. Астыга чыкты. Бирок ошонун ичинде бардыгы эмес, эсептелүү киши. Бирок кээ-биркилери до сих пор ошо ылдыйгы жанагы 1-классын немесинен өтө албай жатат. Андай анын сандары көп алар. Ооба. Эми ал баягыдай бүт бардык чыгып кетиши мүмкүн эмес экен да. Ар бир адамдын өзүнүн ой жүгүртүш аракетиге жараша болот экен. Кыргызда айтат го 5 кол тең эмес дегендей. Ооба. Ошондой эле да адам баласы эле бөлүнөт экенбиз. Бирөөгө жарашат, бирөө билимге аз болот. Кыскасы статистика деген нерсе бар. Бул биз ойлоп тапкан статистика эмес, Кыргызстандын деле эмес. Дүйнөлүк статистика боюнча кандай бизнес болбосун, мунун бир 20-30% ийгиликке жетет экен. Бир 20-30% да бир ортодо жүрөт экен. Жана сиз айтып кеттиңиз. Анан көбүнчөсү тилекке каршы күйөт экен, артка кетет экен. Бул статистика.
статистика деген бул муздаккандуу, салкынгандуу нерсе болуп келет да, болуп келе берет. Ар кандай жумушта, ар кандай бизнесте ушундай. Так, эми акыркы эки суроом калды. Сбыт маселеси бүгүнкү күн кандай болот? Сбыт маселеси мен жана эле да айтып өттүм, дагы айтайын, ушу күндө менде жакшы. Потому что бул жерде азыр мынау яшиктер турган яшиктер бул заморозкага киргизип атат. Ушул яшиктерди заморозкага деп өзүнчө таштап кеткен 5 килограммдан салып берип атабыз. Могу пластиктик яшиктер, э? Булардын Россиядан келген заказдары бар экен. Ошого салып берип атабыз. Бирок мага дагы заказ келди. 22 фурага заказ келди. Замороженный депчи. Бирок замороженный мен таап бере алган жокмун. Просто мен элдерди кызыктырып аткан жокмун. Просто бул практикада болуп аткан нерсе да. Замороженный сурап атышабы, э? Замороженный ушу күндө 2 фурага келди. Шоковый замороженный. Шоковый замороженный деп келди. Таап бере албадык биз. Мо замораживать эткени кишилерге кайрылсак, бул биздин өзүбүздүн заказыбыз бар деп койду. Экинчи турган яшик. Бул Намангандан чыккан, Өзбекстандан келет. Контейнер ичинде, э? Ал Ташкентский деп коет. Ал өзүнчө заказ ал. Бир контейнер, 40 тонник контейнер. Полный уже яшик турат. Жыгач яшиктер Өзбекстан. Алар өзүнчө заказ болот ал. Келип бери. Бияктан дагы көрсөтүп кой мына. Мо яшик бул дагы бир Дунган бир неме бар. Чоң фирма бар. Ошолордун немеси бул, заказы. Булар да башкача, э? Ар бир фирмалардын өзүнчө заказдары бар экен да. Тетерди Тиги контейнердин ичинде ал өзүнчө башка заказ ал. Ал жерде дагы бир 2 фирманын заказы немеси турат. Яшиктери турат. Могул жакта пластиковый яшиктер турат, 2 килограммдыктар. Булар өзүнчө башка фирмалардын заказы. Бул башкача экен. Кебетелер да башкача экен. Ошо бүт бар фирмалар өздөрү баягы яшиктерин алып келип таштайт, ошол яшиктерге карап заказ беришет. Биздего жакшы, бирок башкаларда бир аз кыйынчылык жаралып атат. Эми сиз көп жылдан бери келип отуруп, ошол эле күйүп отуруп турабы? Силер деле бир канча жол, нече жол күйгөнсүздөр. Ооба да, бул тепкичтер басып өткөнбүз. Бир кыйынчылыкты көрдүк, сата албай калдык. Эл билбейт эле, азыр уже бир аз билип калды. Экспорт жагы жакшы. Ошол биз баскан тепкичти эртеге башка жаңы баштап аткандар дагы басат дагы. Баягы ошол немеге даяр болушун деген максат менен айтып атам мен. Туура. Эми дыйкандар каталар кандай кетиши мүмкүн? Дыйкандардын негизги каталарын айтып кетпейсизби? Сиз өткөн каталарды, мынакей урматтуу көрүүчүлөр, ушул суроого маани бериңиздер. Анткени бул эксклюзивный материал. 10 жылдан ашык тажрыйбасы бар дыйкан силерге азыр кандай каталарды кетирген, силер ошо каталарды кетирбеш үчүн, бир нече жыл артка кетип калбаш үчүн силерге айтып берет. Бул жерде маселе көп. Катада аябай маселе көп. Мисалы үчүн тигип алган дыйкан сууда маселе жаралып атат. Азыркы учурда погода бүгүн 36-37 градус болду. Туурабы? Ушул күндө күнүнө сугаш керек эле. Күнүнө. Мен просто мына бүгүнкү күндөн эле, бүгүн ежевика болсун, малина болсун, клубника болсун. Күнүнө сугаш керек. Күнүнө сугаш керек эле. Бизде тилекке каршы күнүнө сугара албай жатат. Эмнеге? Суу аспайт. Кээ бирки жерде суу жетпейт. Очерети жетпейт. Кээ биркилер аны билбейт. Анан мисалы үчүн капельный системасы аябай жакшы. Капельный сугаргандар. Ошону дагы сугарбай жатат. Кээ биркилер капельныйды алып ыргытып берди. Суу жакшы жетпейт экен деп. Алар себеби дегенде бир жумада бир, 5 күндө бир сугарып атат. Аны менен суу жеткире албайт немеге? Себеби монун азыр 95% суу. Ооба. Ошон үчүн суу жетпесе неме болбойт. Демек бул эгер суунун күнүнө сугара турган суунун көлөмү жетпей турган болсо, бул ката болуп кетет. Ооба, бул мен просто негизги катасын айттым. Ошого башта жанагы айтып өткөндөй эле суу болбосо тикпей эле койсун. Ал өзүнүн эртеге артка кетет ошол киши. Ооруга чалдыгат. Ушул немеде ожог түшөт. Ожог түшкөндөн кийин урожай жаман болот. Урожай жаман болгондон кийин аны экспортерлор албайт. Албагандан кийин ал артка кетет. Ал уже суу ичпегенден кийин ал оорулар пайда болот. Ошентип отуруп артка кетет. Анын маселеси көп. Суу эң биринчи ката экен да. Анан бир көчөт тандап атканда бир кандай ката кетиши мүмкүн дыйкандар? Көчөт неме кылып атканда азыр бүт бардыгы эле реклама кылат. Азыр уже заман интернет заманы болуп калды да.
каалагандай ар бир адам укуктуу интернеттен каалагандай реклама кылганга. Аны эч ким тоса албайт. Замандын талабы ушундай. Ошого ар бир киши өзү жумуш жашагандан мурда ойлонуп, көчөттүн сортуну чындыгына көрүп, кандай карап атат, карай алабы, сорту жакшыбы, аралашкан эмеспи деген неме кылыш керек. Анан мен дыйкандарга дагы бир эле кеңешти айтайын. Бул эң керектүү кеңеш, мындай шахматына тегиш керек. Например, эрте жазда быша турган. Ал бышы бүткөндөн кийин экинчиси быша турган. Экинчиси бышы бүткөндөн кийин үчүнчүсү быша турган, үчүнчүсү бышы бүткөндөн кийин төртүнчү дагы ягодасы быша турган бирдемге тигиш керек. Ошол эле 1 гектар жери болсун. 1 гектар жери бар. 1 гектарды бир бүт сезон бою июндан баштап кыш кар жаганга чейин түшүм ала тургандай сортторду түрүн отургузуп ала тургандай кылып туруп ошондой кеңеш сунуштайбыз. Мисалы үчүн бир сага суроо берейин. Быйыл эжевиканы эрте бышты дегендерди билбейсиң билбейм. Биз эжевиканы июндун 12-ден баштап тери баштадык. 13-дөн тери баштадык. Болду ушундай киши. Сокулуктан 16 терип баштадык деп айтты да. 16. Бирок массада эмес, мындай биринчи теримдер болду. Биз 13-дөн тери баштадык. Бул эми сиз сорттор билген үчүн. Ооба. Туура сорт тандап тиккен үчүн. Ошол сыяктуу, мисалы үчүн будан кийин дагы башка нерсеси бышат. Малинаны ушинтип шахматына тигиш керек да. Шахматты тиксе өзү баягы немеден да кыйналбайт, саткандан да кыйналбайт. И мындай бүт тергенден да кыйналбайт. Сезон бою бүт кыйналбай, аз эле мындай каражаттан аз кетет да ошондочу. Себеби бул бир масса бышы берсе, эгерде 1 гектарга тигип алса, 1 гектарды карайт. Кишилер азыр 10 гектарга тигип аткандар бар. Масса ошо 10 гектарга. 10 гектарга билбейм мен канча кишини иштетет. Эптеле бүт төгүлөт. Ооба. Мына ошондо гана. Ошондо ошибка болсо, анда алар артка кетип калышы мүмкүн да. Ошого шахмат тиккиле деп айтам да. Мына 1 гектар жер бар деп коелу. Мен өзүмдү алайын. Жалаң ежевика тигип, мен сорттордун түрүн отургузушум керек экен, Же болбосо малина, клубника деп туруп ежевика. Ну пойдет, ал деле болот. Малина, клубника, ежевика тикшин болот. Же болбосо ежевиканы сортторго карап тикшин. Рано, средний, поздно кылып туруп. Бол уже нормально. Кулпунайды КСД сортун алып туруп, майдан баштап түшүмүн алып, андан кийин малинанын туура сортун тандап туруп, июндун сонун түшүм алып туруп, июлда ежевиканын түшүмүн алып, анан күзгө чейин малина кайра отургузуп, малинанын сортун туура ошолорду отургузуп. Мисалы үчүн азыр бир фирма бар, бир фирма мынау азыр эски биздин баягы малинабыз бар, клубникабыз бар. Мен баягы немесин унутуп калдым, баягы майдаланып кетти. Азыр ошону лабораторияга берип туруп, КСД сорт менен аргындаштырып туруп, жакшы сорт чыгарды, бирок быйыл келет биздин немегечи. Биздин Кыргызстанга быйыл келет. Ошол сорттон тиксе, аябай жакшы неме болот, эффект болот. Уже ушундай баягы кичине изилденген кишилер үчүн азыр бизде баягы көп нерсе пайда болуп калды да. Просто бир аз мындай шашпай изилденип, анан туура тандап отурса, анда уже бат эле ийгиликке жетет. Анан шашып туруп, туура эмес тандап неме кылып алды, анда сорттон жаңылды, ал кийин баары бир которот анычы. Ал убактысынан утурду, акчасынан утурду, өзүн немеси кетти, каражаты кетти, ушинтип уже минуске кетип калат. Агролайф күнөөлүү болот дегендей. Агролайф күнөөлүү болот, биз күнөөлүү болобуз дегендей да. Ошон үчүн ушул чыгарылышта жасап атпайсызбы? Элдер ката кетирбеш үчүн, алдын ала ушуларды ойлонуп коюш үчүн. 1 гектар жериңер болсо дагы бир сортту ежевика же бир сорт малина отуруп салсаңар, бир өзүнчө бир дагы бир көйгөйгө туш кетип калып калышы мүмкүнсүңөр экен. Мен дагы бир нерсени айтып кетейин, мисалы үчүн эң ягоданы, мисалы үчүн биз эми основной биздин тармак ягода болуп атпайбы? Клубника күчтүү, клубниканы теңиздер. Андан кийин малинаны теңиздер. Андан кийин ежевиканы теңиздер. Бул ушул нерсеге басым коюңуздар. Анан ежевика укмуш болуп атат десе, тиге албаңыздар. Окей. Кандай болбосун, кулпунай деген кулпунайбы, клубника деген клубника экен. Ооба. Бул мөмөлөрдүн эң биринчиси болуп калабы дейм да. Калабы аябай жакшы. Калабы да жакшы болот. Элдеринде суроосу дагы, сүйүүсү дагы кулпунайдын эми кулпунай деген кулпунай да. Бирок ошого жараша түйшүгү бар да. Бул баягы плюсу бар, минусу бар дегендей. Түйшүгүнө чыдагандар
пайда көрөт. Ооба. Ушуна чыдабагандар эми айла жок буга чейин өткөндөр болгон. Мындай көрүнүштөр азайсын, урматтуу көрүүчүлөр. Швейцария банктар менен өзүнүн банк дейт, природасы дейт. Мисалы үчүн кайсы бир Молдавия дейсиби, виносу мененби, же Украина шоколады мененби, Германия машинеси менен, Кытай производствосу менен, айтор ар бир мамлекеттин өзүнүн бир сыймыктана турган нерсеси бар да. Ооба. Көп мамлекеттердин. Биз Кыргызстандын ушул мөмө аркылуу дүйнө жүзүнө мөмө деп туруп сыймыктансак, анан белгилүү боло алсак деген мүмкүнчүлүгүбүз барбы? Ошондой кандай көрүнүш болот? Бул аябай туура суроо болду. Аябай туура суроо болду. Биздин Кудай берген климатыбыз аябай жакшы экен. Потому что мен практически көрдүм. Бизден чыккан мисалы үчүн ягада башка мисалы үчүн Россияга барса, Россияда, Казакстанда орду бар. Бирок биздики качество тууралуу ошолордукудай эмес. Бирок даамы менен уже айырмаланып турат да. Биздин даамы, эгерде биз качествону ошолордукуна жеткирип ала турган болсок, анда биздин Кыргызстандын аты чыгат. Кыргызстандыкын алыш керек деп. Ошондо дагы азыр Кыргызстандыкка келди дегенде уже бүт немелер биринчи биздин Кыргызстандыкын алат экен. Ошого биз азыр аракет кылып качествону өстүрүп алышыбыз керек. Бирок ошого мен көзүм жетет да. Демек биз дүйнө жүзүнө Кыргызстан ягодная страна деп белгилүү болсок. Аракет кылсак, биз уже Кыргызстан деп уже таанылып, уже биз неме кыла алабыз. Буга неме жок. Потому что бизге Кудайым бизге климатты берип коюптур да. Климатты, жерди, сууну. Ооба, жерди, сууну ошо бүт туура келет экен да бул. Болгону ушул биз азыр айтып кеткен буга чейинки анча-мынча көйгөйлөрдү чечишибиз керек экен. Алар деле чечилип келатат, экспорт маселелери. Акырын-акырын, агротехнологиялар өнүгүп бартат. Сортторду аныктап уже чыгарып келатасыздар сиздер дагы, туурабы? Мындай туура салмакта иштеткенге. Ошондуктан бир толук мүмкүнчүлүгүбүз бар экен. Ошону да силер дагы урматтуу дыйкандар өзүңөрдүн салымыңарды жасайсыңар деп да биз терең ишенебиз. Бирок ошону кайра эле кайталай берели. Бүгүнкү чыгарылышыбыз биз мындай мотивационный эмес, кичине мындай туура ойлонуңуздар деп чакырабыз. Ошону менен биз азыр кандай кылалы? Могу ежевиканы бир өлчөп дыйкандарга көрсөтүп койбойлу. Мейли. Ошондо деген мынакей биз айтып атат, Кубанова канча 7-жылдагы ежевика экен да. Келиңиздер, бир өлчөп мындай көрсөтүп коелу дыйкандарга. Көрүнөт а? Монусу эле басып коем да. Биздики азыр 27 июль 2025 болуп атабы. Биздики уже азыр азайды. Быйыл 15 күнгө эрте быша баштады. 15 күнгө былтырга караганда эрте бышып атат. Уже биздики азыр пиктен өтүп уже азая баштады. Бирок кичине тереп атасыңар. Ооба. Уже убакыт өткөн сайын бул кичинериш керек эле. Бирок биздики азыр ушул калибр ушул боюнча эле турат. Значит, туура агротехнологияны туура колдонуп атасыңар, э? Өз учурунда витаминдерди өз учурунда немелер берип турса, өзүнүн немесин бербейт экен да. Мына кемесин көр. Мынакей. Массадан чыгып аткан учур экен, бирок ошол аяктап атканда уже кичинериш керек да бул. 15 грамм. Көрүнүп атабы? 15 грамм экен. 15 грамм. Бул эми негизи эле основной эле 15 грамм экен да. Мына 16 граммдыгы бар экен. Кана? 15 грамм. 13 грамм. 15 грамм экен да, эң негизгиси. Эң кысасы 10 граммдан жогору экен? 10 граммдан аз жок экен да. 10 граммдан жогору. 100 грамм кылып коелу. Мынакей 100 грамм. Мына мынча бир алаганга толгон ежевика. Макул анда. Биз ушул чыгарылышты жыйынтык чыгаралы. Бул деле узун болуп кетти. Урматтуу көрүүчүлөр, бизде көрүп аткандар аябай видеону аягына чейин көргөндөр бар, кызыккандар бар. Мынакей бизге улам чыгарылыш чыгарган сайын чалып баштайт, бизге дагы Агролайф долбоору. Биздин Агролайф долбоор негизи ежевика менен эчтеке иштебейбиз. Биз болгону видео маалымат таратабыз. Биздики информационно рекламная агроплатформа десек болот. Ошондуктан бизге кайрылбаңыздар, биз жарнама үчүн деп телефондорду калтырабыз. Телефон ушу видеолордун астына дыйкандардын телефондорун калтырабыз. Өзүңөрдүн суроолоруңар болсо, көчөт боюнча же
дагы бир суроолор менен кайрылсак, дыйкандарга кайрылыңыздар. Ошол анда Кубанова, сиз сөзүңүздүн акыркы жыйынтыктоочу бир сөзүңүздү айтып анан коштошолу. Келечектеги дыйканчылык кылам дегендер, же болбосо ушу тигип аткандар, мындай адашпаңыздар, жаңылбаңыздар. Көчөт сатам десе эле бүт баарын көчөтүн алгандан алыс болуңуздар. Ошо туура тандап, туура чечим чыгарыңыздар да. Потому что бунун ар бир неменин минус плюсу бар. Мисалы үчүн мага канча кишилер баягы ушунда ооруп атат, же монда болуп атат деп звонок берет да. Менде деле убактым аз. Бул жака карашым керек, алган кишилерге ответ беришим керек дегендечи. Айтам, кимден алдың? Ушудан алдым. Анда ошол менен байланыштуу деп айтам, ачык эле. Туура эле да. Анан кел бар көрөйүн дегендерге келип көрсөтөм. Макул келип көр депчи. Аларга убактым болсо, мындай колумдан келген кичине болсо да салымым болсун деп, мындай жакшы ой, максат менен колумдан келген жардамды көрсөтөм. Себеби дегенде биздин максат дагы Кыргызстаныбыз бир аз болсо дагы ушу өнүксүн деген эле мындай ой максат. Ооба, эми бизде көп жыл тажрыйба болуп аткандан кийин сиздер мөмө тармагына өстүрүүсүнө чоң салым жасап атасыңар деп ишенем. Ишенгенден мурун дагы далилдеп бизде видеолорду чыгарган видеолорубуз да бар. Сизди көрүп жаңы өсүп келаткан дыйкандар бар. Учур менен пайдаланып ушу сизге да рахмат айтып кетейин. Жаштар сизден үлгү алып, мындан ары дагы өскөндөр көбөйсүн. Жалпы эле Кыргызстан дыйканчылык көбөйүп, биздин ушул Кыргызстаныбыз ягодный мөмө мамлекети болуп белгилүү болсун. Жөн эле мындай бренд эмес, премиум бренд деп коет го. Өзгөчөлүк менен бөлүнөлү. Ошол эле мына мисалы үчүн кээ бир культураларды алсак, кошуна мамлекеттерден келип атышат, бизде өспөйт депчи. Өткөндө эле айтылды. Биз мөмөбүздү сатып, кошуна мамлекеттерге сатып эле белгилүү боло берсек болот экен да. Ошон менен урматтуу көрүүчүлөр, суроолоруңар калса, өзүңөрдүн суроолоруңарды комментарийге жаза бериңиздер. Биз дайыма элдин кызматындабыз. Дыйканчылык өнүгө берсин. Эмки чыгарыштарын көрүшкөнгө чейин. Бардыгыңыздар туура түшүнүңүздөр, туура чечим чыгарыңыздар. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.